29 октябрь күнү Бишкекте велажырыш өткөрүлдү. Газпромнефть Азия компаниясынын колдоосу менен уюштурулган велажырыш тажрыйбалуу спортчуларды жана бул спортко кызыккан мекендештерибиздин башын бириктирди. Бул иш-чарага жалпысынан 600 жакын велосүйүүчүлөр менен спортчулар катышты. Катышуучулардын жаш өзгөчөлүгүнө чек коюлган эмес, болгону тепкенге жарактуу велосипед керектелген. Борборубуздун түштүк магистраль көчөсүндө жайгашкан Газпромнефть Азия компаниясынын номер 4-чү май куюучу жайына чогулган спортчулар туп-туура саат 10:00 шаар аралап Каражыгат сейил багына жол тартышты. Жолдо кетип бара жаткан айдоочулар велоспортчуларды колдоп, сабырдуулук менен велогербен өтүп бүткөнчө күтүп турушту. Шаардыктар велосипедчилерди суктануу менен таң калып карап, аларды колдоп салам узатып жатышты. Убакыт бир саамга токтоп калгансып, көп сандаган автоунаалар, маршруттук таксилер, автобуздар жок болуп, Бишкектин борбордук көчөлөрүн жүздөгөн велосипедчилер ээлеп алгандай таасир калтырды. Ал эми велоспортчулардын коопсуздугун сактоо үчүн патрулдук милиция, тез жардам жана куткаруу кызматкерлери коштоп жүрүштү. Веложүрүштү Airbikers бейрасмий велоклубу Boom Studio ассоциациясынын колдоосу менен 2006 жылдан бери өткөрүп келишет. Газпромнефть Азия компаниясы аларга колдоо көрсөтүп, демөөрчүлүк кылат. Веложүрүш Газпромнефть Азия компаниясы тарабынан экология жылына жана айлана чөйрөнү коргоо тууралуу жарыяланган иш-чаранын алкагында өткөрүлдү. Начинали с малого. Мало было у нас людей. Биз аз сандагы катышуучулар менен баштаганбыз. Бара-бара катышуучулардын саны өстү. Биз дагы биздин катышуучуларга ыңгайлуу шарттарды түздүк. Бүгүн майрам жакшы маанайдагы музыка жаңырып жатат. Катышуучуларга даамдуу тамак аш бердик. Албетте бизди колдоп демөөчүлүк кылган Газпромнефтке ыраазычылык билдиребиз. Газпромнефть Азия выступает. Газпромнефть Азия велосезондун жабылуу аземине башкы демөөрчү болду. Компания 2017 жылы айлана чөйрөнү коргоо жана экология жылы деп жарыялаган. Велоспорт айлана чөйрөнү коргоого түздөн-түз байланышы бар. Ошондуктан биз дал ушундай иш-чарага активдүү катышып, колдоону улантабыз. Бишкек шаарынын түндүк тарабында жайгашкан Каражыгат сейил багына велоспортчулар жарым сааттын ичинде жетип келишти. Бир аз чарчай түшкөн катышуучуларды шайыр алып баруучулар шаң менен тосуп алышты. Алар кызыктуу оюндарды уюштуруп, спортчуларды флешмобко тартышты. Андан соң Газпромнефть Азия компаниясынын Drive Cafe түйүнүнүн кызматкерлери велосезондун жабылуу аземине катышкан спортчуларды French Talk жана ысык кофе менен сыйлашты. Я благодарю Газпромнефть. Мен Газпромнефтке иш-чараны колдоп өткөрүп жатканына ыраазычылык билдирем. Мен ишенем, бул иш-чара менен токтоп калбай, кышында да өткөрсө деген ниетим бар. Сегодня вот завершение сезона, завершение. Бүгүн велосезонду жыйынтыктап жатабыз. Мен үй-бүлөм менен кошо жыл сайын ушул иш-чарага катышабыз. Жолдо көп велосүйүүчүлөр менен кошо келген шаңдуу жана коопсуз убакыттан пайдаланып, биздин коопсуздукту сактап бергендерге рахмат айтам. Мен ден соолукту чыңдоо максатында биринчи жолу велосипед жабылышына катышып жатам. Жана баардыгыңарды чакырат элем. Газпромнефть Азияга чоң рахмат уюштуруп берген үчүн. Ошондой эле биздин милиция кызматкерлерине, ГАИ кызматкерлерине чоң рахмат. Для нас вопрос экологии. Биздин компаниянын иш тажрыйбасында экологияга аяр мамиле жасоо эң маанилүү факторлордун бири. Биз бул багытта алгылыктуу иш аракеттерди жасап жатабыз. Компания экологиялык стандарттагы Евро 5 күйүүчү майды чыгарып, өз кардарларына сунуштайт. Газпромнефть Азия компаниясынын май күйүүчү жайлар тармагы спорттук иш-чараларды активдүү колдоп, спортту жана сергек жашоону даңазалап келет. Мындан тышкары айлана чөйрөгө аяр мамиле жасоо компаниянын негизги милдеттеринин бири. Буга байланыштуу Газпромнефть Азия компаниясы чоң масштабтагы экологиялык долбоорлорду ишке ашырып келет. Газпромнефть май куюучу жайлар тармагы экологиялык стандартка ылайык жогорку сапаттагы Евро 5 аталган күйүүчү майды иштеп чыгып, кардарларына сунуштаган. Газпромнефть май куюучу жайлардын бардык тармагында экологиялык коопсуздуктун жол жоболору каралган. Аталган компания бул багытка 2015 жылдан тарта 185 миллион сомдон ашык каражат жумшаган. Ал эми 2017 жылы Газпромнефть Азия компаниясы тарабынан экологиянын жылы деп жарыяланган.